Британиялық Марчес бренді Нью-Йорктогу мода жумалығына даярдануда. Күз-қыш 2016 коллекциясына 32 костюм даярдалып, зер бұйымдарға көп басым жасалған. Модельдердің чач, бет жасалғалары да өте жөнекөй. Брендтің дизайнерлері Джорджина Чапман менен Кэрон Кейт бұл жолқу коллекциябыз америкалық сүретчі Сингер Саржентін емгегінен жаралған деп білдіршет. Саржентин эмгегин кароо отуруп, анын музасы биздин жаңы коллекциябыздын жаралышына түрткү болду. Ал сүрөттөрүндө көрсөткөндөй, күчтүү аялдын сулуулугун, назиктигин чагылдыргыбыз келген. Анын тарткан портретинде биз жараткан кийимдерибизди айкалыштырууга аракет жасадык. Подиумда өзгөчө бир укмуш жасалган. Мындагы көйнөк өзгөчө, ал бүтүндөй алтындан жаралгандай көрүнөт. Чыныгы ханайымдардын кийген кийимдериндей башкача тигилген. Кийимдердин түстөрү да башкача тандалган. Алтын түстү, көгүлтүр. Ал эми модельдердин колунда өзгөчө жасалгаланган клатчтар. Марчес брендинин кийимдерин кызыл килемден өткөн Голливуд жылдыздары Джессика Альба, Ева Лангария жана Натали Портман көп кийишет.